Ассалому алейкум, урматту, биздин каналдын көрөрмандары. Барыңыздарды бүгүнкү кызыктуу психологиялык жаңы тесттер топтомунда көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн биз сиздин психологияңызды, характериңизди экинчи жолу текшерип көрөбүз. Сүрөттөр аркылуу албетте. Эгерде даяр болсоңуз, жакшы жайгашып алыңыз. Жана өзүңүздүн характериңизди билүүгө даяр болуңуз. Биз видеону даярдаганбыз. Анда эмесе баштадык. Урматтуу биздин көрөрмандар, мугалимдер, устаттар, окуучулар, студенттер, ата-энелер, бардык билимге кызыккан жарандар, кызыктуу психологиялык тест номер 2. Кайсы гүл эң сулуу? Сиздин характериңизди тандаган гүлүңүзгө карап айтып берүүгө аракет жасайбыз. Урматтуу досторубуз, биз сиздерге ийгилик каалайбыз. Видеону баштадык мурда албетте видеого лайк басып коюңуз, комментарийге дагы ийгилик деп жазып койсоңуз болот. Андан кийин кайсы гүлдү тандаганыңызды дагы комментарийге жазып койсоңуз болот. Урматтуу досторубуз, бул 6 гүлдүн ичинен бирөөсүн тандаңыз. Бул 6 гүлдүн ичинен бирөөсүн тандаңыз. 1-чи, 2-чи, 3-чи, 4-чи, 5-чи, 6-чы. Эгерде тандаган болсоңуз, анда биз сиздин эң мыкты тараптарыңызды, эң мыкты характериңизди айтууга даярбыз. Албетте видеого лайк бастыңыз жана комментарийге кайсы гүлдү тандаганыңызды жазып койдуңуз деген үмүтүбүз бар. Биз жоопторго өтөбүз. Биринчи гүл. Эгерде биздин урматтуу досторубуз биринчи гүлдү тандаган болсоңуз, анда сиздин мыкты тараптарыңыз жана мыкты характериңизди айтып өтөйүк. Сиз көңүлү ачык адамсыз. Сизде жашоо үчүн анык максатыңыз жана планыңыз бар. Кесибиңизди абдан жакшы көрөсүз. Тапшырманы өз убагында аткарасыз. Сизде дагы бир минус тарабыңыз бар. Эс алуу үчүн бош убакыт ажыратпайт экенсиз. Ошондуктан сизге сунуштайбыз. Өзүңүздүн эс алууңуз үчүн, билимиңизди жогорулатуу үчүн, албетте эс алуу үчүн бош убакыт ажыратыңыз. Урматтуу достор, эгер биринчи гүлдү тандаган болсоңуз, сиздин характериңизге туура келген болсо, комментарийге туура келди деп жазып койсоңуз болот. Анда эмесе биз экинчи гүлдү тандаган досторубуздун, көрмандардын характерин айтууга аракет жасайык. Экинчи гүл. Эгер сиз экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, муну көрүшүңүз мүмкүн, экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, сиз өз жакындарыңызды абдан жакшы көрөсүз. Бирок адамдардан тез капа болуп каласыз. Көбүнчө жалгыз калууну жакшы көрөсүз. Жалгыз калган учурда жаңы идеяларды ойлоп коесуз. Жакындарыңыздын тынчтыгы сиз үчүн биринчи орунда турат. Аларды абдан урматтайсыз. Эгерде, урматтуу досторубуз, экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, бул характер, бул мыкты тараптар сизге туура келген болсо, видеону пауза коюп, комментарийге туура келди деп жазып койсоңуз болот. Биз үчүнчү гүлдү тандаган досторубуздун характерин айтайык. Үчүнчү гүл. Муну көрүшүңүз мүмкүн. Үчүнчү гүл. Сиз абдан көңүлү назик адамсыз. Сизде жабык таланттарыңыз абдан көп. Мыкты жана ийгиликтүү адамдар менен дос болууну сизге сунуштайбыз. Себеби алар сизге жабык таланттарды ачууңузга жардам берет. Сиз талантка көмүлгөн инсансыз. Эгерде талантыңыз үстүндө иштеп аларды аныктасаңыз, сиз эң ийгиликтүү инсан болуп чыгасыз. Эгерде үчүнчү гүлдү тандаган болсоңуз, характериңизге туура келген болсо, албетте комментарийге үчүнчү гүлдү тандадым, туура келди деп жазып койсоңуз болот. Төртүнчү гүлдү тандаган досторубуз. Төртүнчү гүл. Сиз абдан бактылуу жана көп кырдуу адамсыз. Сиз ар дайым маанайы ачык жүрөсүз. Оптимист инсансыз.
Эч качан өзүңүздү капа кылууга уруксат бербейсиз. Капалануу сиз үчүн эмес. Эгерде сизге бирөө жаман сөздөрдү айтса, көңүлүңүздү оорутса, сиз бул учурдан оңой эле чыгып кетесиз жана бул сөздөргө көңүл бурбайсыз. Оптимист инсандыгыңыз сизди ийгиликке алып барат. Эгерде сиз 4-гүлдү тандаган болсоңуз, характериңиз бир аз туура келген болсо, албетте видеого лайк басыңыз, комментарийге 4-гүлдү тандадым, туура келди деп жазып койсоңуз болот. Андан сырткары кошумча өзүңүздүн характерди дагы жазып койсоңуз болот. Биз 5-гүлдү тандаган досторубуздун характерин көрөйүкчү. Мана 5-гүл. Сиз өзүңүздү абдан урматтайсыз. Жашооңузду жакшыртуу үчүн ар дайым аракет кыласыз. Өзүңүздүн укуктарыңызды коргой аласыз. Урматтуу досторубуз, эгер 5-гүлдү тандаган болсоңуз, сиздин характериңизге туура келген болсо, комментарийге 5-гүлдү тандадым, туура келди деп өзүңүздүн характериңизди да кошуп койсоңуз болот. Эми биз 6-гүлдү тандаган досторубуздун характерин айтууга аракет жасайык. 6-гүл. Эгер сиз 6-гүлдү тандаган болсоңуз, мына көрүшүңүз мүмкүн. Сиз убагыңызды ар дайым пландап жүрөсүз. Ар бир минута сиз үчүн керек. Тапшырык тапшырылса, аны 110% аткарасыз. Сиз өз ишиңизди сөйүп эмгектенесиз. Ар дайым өнүгүү үчүн аракет кыласыз. Эгерде урматтуу досторубуз, сиз 6-гүлдү тандаган болсоңуз, 6-гүл сиздин характериңизге бир аз болсо да туура келген болсо, комментарийге жазып коюңуз. Өзүңүздүн пикириңизди да калтырсаңыз болот. Урматтуу досторубуз, эгер бул видео сизге жаккан болсо, лайк басыңыз, комментарийге өзүңүздүн пикирди калтырыңыз. Биз мындан албетте кубанабыз. Мындан кийин дагы кызыктуу психологиялык, логикалык тесттерди улантабыз. Окуучулар, ата-энелер, студенттер, бардык инсандар үчүн бул тесттерди колдонсоңуз болот. Биз эми өзүбүз жөнүндө кыскача дагы маалымат берип өтөйүк. Негизи биз мугалимдер үчүн, студенттер үчүн, ата-энелер үчүн онлайн курстарды уюштурабыз. Онлайн курстар бул компьютер боюнча жана онлайн платформалар боюнча. Онлайн курста сиз кандай программаларды үйрөнөсүз? Биринчи бул видео скрайп программасы, видео даярдоо, сонун мультфильм сыяктуу даярдоо. Бул программа мыкты программалардын бири. Kahoot платформасында онлайн тест түзүүнү жана тесттерди иштөөнү үйрөнөсүз. Өзүңүздүн сайтыңызды ачасыз. Үчүнчү платформа бул ZipGrade онлайн тест текширүү программасы. Мында тест окуучуларыңыз белгилеп берет, ал эми сиз телефон аркылуу бир заматта текшерип, натыйжаны чыгарып коесуз. YouTube тармагында өзүңүздү канал ачуу, видеолорду көчүрүп алуу, туура тема тандоо боюнча мыкты маалыматтар берилет. Андан кийинки программа бул мультиурок онлайн платформасы. Бул платформада өзүңүзгө сайт түзөсүз, маалыматтарыңызды жүктөйсүз, башка мугалимдердин маалыматтары менен билим алмашасыз. Gmail платформасында иштөөнү үйрөнөсүз, почта ачасыз, кат жиберүүнү үйрөнөсүз. Google формада иштейбиз, сурамжылоо, онлайн тест жасайбыз. Кинемастерде видеомонтаж программасын үйрөнөбүз, телефон аркылуу дагы видеомонтаж кылабыз. Telegramда канал, группа ачууну жана туура колдонууну үйрөнөбүз. InfoRockта өзүбүзгө сайт ачабыз жана маалыматтар менен алмашабыз. Google'дун кошумча программаларын биргеликте үйрөнөбүз. Онлайн курс бир ай уланат, баасы 800 сом, сабактар жумасына 3 жолу өткөрүлөт. Онлайн курсубуздун кийинки группасы 10 март күнү башталат. Бизди кошумча социалдык тармактарда Facebook'тан Элдор Далиев, Instagram'дан Элдор Далиев, YouTube'тан Элдор Далиев деп издесеңиз жана жазылып койсоңуз болот. Курска катталуу үчүн WhatsApp жана Telegram номерге өзүңүздүн фамилия атыңыз, иштеген жериңиз, предметиңиз, почтаңыз боюнча маалыматтар жиберишиңиз керек. Курстун баасы 1 айга 800 сом. Сиз төлөмдү единица катары же бирдик катары которсоңуз болот. Каласаңыз 50 сом баланс кийи аркылуу дагы единицандагы ушул номерлерге которсоңуз болот.
Урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, заманбап мугалимдер, устаттар, ата-энелер, баарыңыздарга жашоодо ийгиликтерди каалайбыз. Максат коюңуз, максатыңызга жетүү үчүн аракет жасаңыз, план түзүңүз. Албетте биз дагы сиздерге жардам берүүгө даярбыз. Кийинки видео сабактарда көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Терең урматтоо менен Элдор Далиев жана Заманбап Мугалим Академиясы командасы.